Құрылғанына 40 жыл болса да оңдоп түзе көрбеген тоқтауыл кесі реконструкциялануда. 2023 жылға чейін гидроагрегаттарды жаңылу бойынша іштер аяқтайды. Натижада аның қуаттылығы 240 мегаватқа көбейеді. Алдыдағы жылдарда үш қорған кесі да оңдаудан өтеді. Өлкенің энергетика тармағындағы жаңылану туралы хабарчыбыз баяндайды. 11 апрелде мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков жогорку кеңеште эл өкүлдөрүнүн алдында сөз сүйлөп, өлкөдөгү бир топ көйгөйлөрдү аткарылган алгылыктуу иштерди атап, экономикалык өсүү, мамлекеттеги өзгөрүүлөргө токтолгон болчу. Анын ичинде мамлекет башчысы өлкөнүн энергия секторундагы аткарылган иштерди да айткан. Токтоол кесинде акыркы 40 жылдын ичинде болбогон реконструкция иштери жүргүзүлүүдө. 2023 жылга чейин гидроагрегаттарды жаңылоо боюнча иштер аяктайт. Натыйжада анын кубатылыгы 240 мегаватка көбөйөт. Үш корган кеси оңдолот. Камбаратеги кесин экинчи гидроагрегатын 2023 жылы эксплуатация киргизүү боюнча иштер жүрүп жатат. Атбасы кесин реконструкциясы 2020 жылы аяктоо пландаштырылды. Казалман жогорку жана жогорку Нарын кестердин касканы куруу үчүн инвестор тартуу иши жүрүп жатат. Камбарата бир кесин куруу боюнча инвестор менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Нарын суусунда жайгашкан токтогул кеси 1973 жылы курулган. Акыркы 2 жылда аталган кес Азия жана Евразия өнүгүү банктарынын каржылоосу менен оңдоодон өтүүдө. Долбоордун алкагында кестеги 4 агрегат алмашат. Жаңы агрегаттар кестин ишин жакшыртып, кубаттуулугун 200 мегаватка көтөрөт. Ошондо токтогул кесинин жалпы кубаттуулугу 1440 мегаватка жетет. Кести модернизациялоонун жалпы чыгымы 450 миллион долларга бааланган. Бул жылы токтогул кесинде реконструкция жүрүп жатат. Былтыркы 2 жылда электро жабдыктар алмашкан. Бул трансформаторлар, генератордун выключателдер жана 500 киловольттук кабелдер. Азыркы учурда токтоол кесинин арусунда электробордунор пландаштырылган. Бул майдан августка чейин болот ал жумуштар. Токтоол кестики жалпысы эң башында каралып атканда план боюнча 450 миллионго чейин болчу долларга. Бирок конкурстар, международный конкурстар өтүп, ошонун негизинде жакшы экономия салымдары болду. Азыр где-то 300 миллиондун тегереги эле керектүү болуп атат. Калганы болсо алынбайт да банктан. Ушундай болуп атат да. Муну менен катар Камбарата 2 кесинин экинчи гидроагрегатын 2023 жылы эксплуатацияга киргизүү боюнча иштер да жүргүзүлүп жатат. Мындай жаңылануунун алкагында Атбашы кеси да оңдоодон өтөт. Атбашы кеси болсо бул проект швейцарский правительствонун жардамы менен бүт бойдон грант маселесинде чечилген проект. Азыркы күнү ушул активный фазасы болуп атат. Ал жерде дагы бүт кести жаңыртоо иштери болот. Азыр проектный иштери бүтүп уже изготовление оборудованиялар болуп атат. Ошо Атбашыныкы болсо мунуку 24 миллион жалпы. Анан швейцарский правительствонун тарабынан это 20 миллион чистый грант жардамы. Калганы болсо биздики. Тиги освобождение налогов ушундай. Өлкө башчысынын Германияга болгон сапарында кол коюлган келишимдерге ылайык келген инвестициянын бир бөлүгү чакан кестерди курууга жана ири кестерди оңдоого жумшаларын инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо агенттигинен кабарлашты. Ал арада Касса миң долбоорунун алкагында электр линияларын куруу иштери да башталды. Энергетикалык көз карандысыздык эгемендиктин пайдубалы. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.